Мен Алмаз Өмүров, ошол Нарын районуна жергет алайлы өкмөтүндө 2011 жылдан баштап жайыт комитети болуп иштеп келе жатам. Союз таркагандан кийин республика боюнча эле жайыттарды 3 орган көзөмөлдөп калганда, ички жайыттарыбызды айыл өкмөтү, алыскы жайыттарды район арендага берген да, алыскы жайыттарды область көзөмөлдөгөн да. Анан ошол жанагындай жайыт пайдаланчулар узак мөөнөткө, мисалы 5 жылга, 10 жылга, даже 20 жылга чейин арендага алышып, ошону менен пайдаланышкан да. Анан эми азыркы мыйзам менен жалпы пайдаланууга берилип атат. Бүт айыл өкмөтүнө карайт да. Мисалы бизде жалпы аянтыбыз 72481 гектар жайыт аянты болсо, 42141 гектарыбызды учурда пайдаланып атабыз. 40000 гектарыбызды уже эс алуу жолдун алыстыгынан улам барууга кыйыныраак болуп пайдаланбай жатат да. Союз тараган учурдан баштап айылга жакынкы жайгашкан жерлерде басым көбөйүп, андан тышкары оңой жол менен барууга оңой, ыңгайлуу көчүп конууга, жанагындай майда чүйдө соода сатык кылууга ыңгайлуу жерлерге малчыларыбыз мындай жыш жайгашып, анан ошол жайыттарыбыз такырланып баштаганда суу жоктугунан улам малдар айылга түшүп барып, жанагындай айдоо аянттарына түшүп, элге кошумча түшүктү жаратып келген да. Биздин жайыт пайдаланчулар алыс жакка чейин сууга сугарууга айдап барып, жайыттарыбыз талкаланып, тебеленип да, деградацияга, жанагындай эрозия почвага алып келген да. Ушундай бир талаш тартыш маселелер да көп болуп аткан да. Биз эми аракет кылып атабыз. Ага эмнелер мына жолоңдоо менен алыскы барбаган жактарга жол салып 16 километр жерге алыскы жолго муну ошол жака жол жасалды. Чабандар оңой көчүп барууга шарт түзүлдү. 16 километр жолубуз жанагы мисалы ЖЗ аркылуу жасалды. Ушул көлмөлөрдү дагы бир көлмөбүз бар, чоң көл дегенчи, ал мындан алысыраак ЖЗ долбоору менен 2008 жылы бизде жана Кемп Ала Тоо коомдук фонду аркылуу каржыланып көлмөлөр жасалды да. Тегеректеги 5000 ашык жайытыбыз бар бул жерде. Ошол жайыттарды колдонууга мүмкүнчүлүк пайда болду да. Ушул демонстрацион участок менен ушул жердеги жайыт пайдаланчуларды ушул жайыттын өзгөрүшү боюнча абалын баалоо иретинде да. Кандай болуп ушул убакыттын өтүшү менен ушул жерде эгер эс алдырсак кандай болуп өзгөрөт? Малчылар ушул жерден өтөт, мал айдап өтүшөт, ары өтүп бери өтүпчү, өз көздөрү менен көрөт. Бул жерде биз эгер ушул жерди мындай эс алдырсак ушундай болуп өзгөрөт турбайбы? Аң сезимине дагы ошол жеткиликтүү да. Азыр айланасы мындай такырланып турган жерлер атыякта уже мына жашыл. Акырындык менен ушул элди жанагындай жайытты пайдалануу боюнча мөөнөтү менен пайдалануу, которуштуруп пайдалануу, эс алдыруу жактарын ошо түшүндүрүү иштери менен ушул жайыттарды калыбына келтирүү жактарын ишке ашырып келатабыз да. Буюрса ушул иштерибиз менен бизде кийинки муунга, келечекке ушул жайыттарды эффективдүү пайдалануу менен кийинки биздин поколение муундарыбызга жакшынакай өткөрүп берүү да.